рахмат ырыскелди чыныбекович жетишпей калган маселени мен улап кетейин дароо азыр жогоруда кесиптешибиз алтынбек жунус уулу дагы бул маселеге кайрылып өттү биз ушул кесиптештерибиз менен жайында эл кыдыруу учурунда нарын облусуна барганбыз ошондо мына нарын облусунда бир канча бирти айылдын жашоочулары чогулуп мына көйгөйлүү эң көйгөйлүү маселелердин бири болуп аткан солтон сары кени боюнча бизге кайрылуу жолдошту алар депутаттарды күткөнүн жолугушууга зар болғанын айтышты ошол уақытта убакта азыр комиссия иштейт комиссияға эч тараптан өкмөт тараптан бол болбош керек күч органдары қысымдары бол болбош керек деген талаван жеткирип коелу Екіншіден, біз ошол кен иштетүүгө наразы болып проблеманы айтып шыққан адамдарды ел душманындай көрүп атабыз да азыр мына дал ошол солтон сары шыққан жаштарга активисттерге жергиликтүү лидерлерге милиция тарабынан куугунтук аябай күчөптүр баарын суракка чакырып атат тескерисинче өкмөттө кадыр барктуу адамдар алар менен бир столго туруп сүйлөшүп кырдаалдан чыгуунун жолун дипломатиянын алкагында эл менен сүйлөшсө деле эл түшүнөт алар өкмөттү күтүп эч бир кайрылууларына жооп болбогондон кийин көңүл бурулбагандан кийин анан аргасы кеткенде ошентип жайлоолоп аттары минип көчөгө чыгышты алар менен сүйлөшүүнүн ордуна азыр милиция күч органдары тарабынан куугунтук аркылуу маселени чечебиз деп атышат ал туура эмес ошол эле элдин чогулган элдин талабы мына үч депутат бардык жанагы лицензияны бергендерди жазага тартуу жана лицензияны жокко чыгаруу ошол сыяктуу талаптарды азыр мына комиссия түзүлдү ошого карап иштегиле солтон сары боюнча нааразылык айтып чыккан жаштарды куугунтуктоо жолу менен чечкенге болбойт алардын үнүн сөзсүз угуш керек талаптарын угуш керек өкмөт аларды жерибей тескерисинче комиссиянын курамына киргизип бардыгын алардын талаптарын угуп оң жагына чечип бериш керек бул элдин талабы экинчиден азыр жогоруда кесиптешим айтып өткөн мына ак талаа районунда манасчы тарыхый инсан акын тоголок молдонун өз колу менен курган медресеси үйү бул эми абдан тарыхый имарат ошол абдан кароосуз калып кетиптир мына ошол токсонунчу жылдардан кийин өкмөт анын 130 отуз жылдыгын өткөрүптүр жүз отуз боз үй тигиптир ондогон жылкыларды тур биз ошентип чоң мамлекеттик деңгээлдеги мааракелерди боз үй менен жылкыга арнап негизги анын идеологиялык өзөктүү маселеси калып калып атат азыр эми ак талаа жаштары өздөрү каражат чогултуп тоголок молдонун медресесин үйүн туристтер келе турган жай кылып оңдойбуз деп ачат кеңештеги нарындагы мектептге эл өзү акча чогултуп курабыз десе ак болса, жастар жаштар чогултуп тоголок нүйін оңдай өз, аны музей кылабыз дешсе анда өкмөт эмне жумуш кылат ошонун барын өкмөт маданият министрлиги колго алышы керек сөзсүзтүрдө